Тажикстан менен чектеш турган Карабак айылындагы 1500'ден ашуун тургундун тамсалуу үчүн жерге болгон муктаждыгы чечилди. 300 гектар жер трансформацияланып, биринчи кезекте элеттеги 10 чакты тоголок жетим балдарга бөлүнүп берилген. Алардын турак жай куруу мүмкүнчүлүгү жок болгондуктан жергиликтүү бийлик кагаз иштерине жана материалдык жактан да жардам беришерин айтышууда. Биринчи орунда ушул эле айылдын өкмөтүнүн аймагында жашаган тоголок жетим балдар үчүн көп көңүл бурдук, ушул турак жай алуу үчүн архитектурага эме кылдык, ушул документ иштерини акысыз бүтүрүп берүү жагы. Анан дагы анан айыл өкмөт тарабынан ушул жардам көрсөтөбүз. Кандай муктаждыктар болуп калса, турак жай куруп берүү боюнча. Куруп берүү боюнча. 3 тоголок жетим баланы өз камкордугуна алган Айтбек Акимов балдарга турак жай куруу түшөлтүп келгенин айтат. Элетте ансыз да көп жылдардан бери тамарка үчүн жер берилбей, сатып алууга мүмкүнчүлүгү жетмек эмес. Күтүүсүздөн 10 соттуктан жер бөлүнүп калганы аны чоң түйшүктөн арылтты. Бүгүнкү күндөн баштап 2-3 күндөн бери талон тартып, баягындай бөлүнүп атат. Бирок бул нерсе эл үчүн өтө жакшы нерсе болду да. Көп жылдан бери агрот жок, жер кээ бир үйлөрдө 2-3 баладан 2-3 келин бирге жашап, şunday yel öte muhtaç bolgondo. Agro jer kalış jalaŋla milyon somdordon bolup ketti de. Şonuktan üçöünü ben mança pul kala alıp jaylap koyom degen bul oyubuzda мүмкүнчүлүк эм жок деди. Чегерада турган Карабак айыл өкмөтүндө 1995 жылдан бери жер алуу үчүн кезекке тургандардын саны 3000'ден ашкан. Турак жай куруу үчүн жердин жоктугунан 3-4 бала үй бүлөсү менен ата-энесинин колунда жашоого аргасыз. Анын айынан көпчүлүгү Орусияга жана Бишкек шаарына жумуш издеп убактылуу көчүп кеткендери да болгон. Бир үй бүлөдө жашаган үй бүлөдөгүлөр барып ушул сыртка чыгып тышкы миграция, ички миграция көбөйүп бүгүнкү күндө жаштарыбыз ушул ички тышкы миграцияда. Ал дагы ушул эле жумуш орундарынын жоктугуна байланыштуу ушундай көйгөйлөр болуп келди да. Эми Куда кааласа ушул көйгөйлөр чечилди деген ойдобуз. Жогордагы муктаждыктарды чечүү үчүн Баткен районундагы жалпысынан 700 гектардан ашуун жер трансформацияланган. Алардын арасында чек ара чыр-чатактарынын очогу болгон айылдардын тургундары үчүн да жер бөлүнгөн. Район башчысы тургундардын коопсуздугун камсыздоо жана чек арадагы чыр-чатактарды болтурбоо боюнча тажик кесиптеши менен тынымсыз сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп жатканын айтат. Трансформацияланган жерлер биздин чек аралаш деген мына Төрткүл айыл өкмөтүндө бар, Аксай айыл өкмөтүндө бар, Актатыр айыл өкмөтүндө бар. Бул жерлерде дагы жанакы мен айткан кезексиз ала турган жарандарга берилди, калган жарандарга дагы берилиши бүгүн эртең берилиши күтүлүүдө. Булардын коопсуздугун сактоо максатында биз жергиликтүү деңгээлде өзүбүздүн деңгээлибизде чараларды көрүп атабыз. Кошуна Тажик Республикасынын Исфара районунун төрагасы Бахабадин Бахадырзода менен дагы биз тынбай жума сайын жолугушууларды өткөрүп атабыз. Бүгүнкү күндө Баткен району боюнча турак жай куруу үчүн жерге муктаждардын саны 15000'ден ашат. Трансформацияланып бөлүнүп берилген жерлер 1/3 бөлүгүнүн гана муктаждыгын чечет. Калган 10000 жаранга жер берүү үчүн жергиликтүү бийлик тиешелүү чараларды көрүп жатат. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.